Тынчтан дейм. А мен сизге асман менен жериңдин тирүүсүнөн бүткөн окуяларды айтып берейин десе. Бул келечек муундун түбүртү. Ооба. Келечек муундун түбүртүн асманда булут чалып турса, кайдагын айтасыз? Азыр алардын жолун ачпаган кара күчтөрдү, черныйларды көрүп атам бийликтеги. Тигине капкара булуттардын арасынан Актилек Капаровдун акыркы иликтөөсүндөгү Жапаровдор учкан жеке самолеттун изи да чубалып көрүнүп турат. Ал кара булут көпкө турбас. Алар самолет менен учабы же Эдил Байсалов айткандай шыпыргы менен учабы? Бюджеттин чыгымын ойлонбогон Жапаров аттууларды жер алтында жатканда, жер алтында жаткан арбактар кечирбес. Эй, адам баласы көпсө ошентип жер менен баспай асманда учуп калат дечи эле. Бийликтен талп деп кулаган мурунку жолордо элди көзгө илбей, эл деп чырылдаган журналисттерге алар да көргүлүктү көрсөтөбүз дешкен. Алар бүгүн асманда эмес, экөөсү элинен качып тентип жүрсө, бирөөсү түрмөдө. Жерге кирсин ошолор. Жер астындагы ата бабалардын арбагы мурунку бийликтегилерге да, азыркыларга да нааразы экен. Кан жанын берип Ала Тоону мекендеген бабаларыбыз жер саткандарды кечирер эмес. Жер эненин ыңылдаган ыйын тыңшасаң, эй! Ооба, Кемпир-Абад үчүн жер эмес, көк теңирибиз ыйлаптыр. Мамлекеттин келечеги, элибиздин тагдыры үчүн революцияда жанын берген жаштардын асмандагы жаны кыйналат экен кээде. Ба! Эй, көрөрман Мамыт, Жапаров учкан самолеттун чыгымы бюджетке оңбогондой чыгым алып келиптир. Кара жер балбан көтөрө албас күнөөлөрү көбөйүп кетиптир булардын. Эй, кара жер тургай эл да көтөрө албас кайгыга салат окшойт булар. Тиги кара булуттардын арасынан мен да эл кайгысын көрүп атам, Олжоке. Бирок жер алдынан келечек жаштардын төртүн угам. Элди, жерди ошолор оңдойт экен. Ооба, ошол келечек жаштар бийликке келгенде асманыбыз ачылат экен да. Ошон үчүн бизди көргөн, бизди уккандар каналыбызга катталып коюшсун. Ооба, туура. А биздин көрүүчүлөр күндөн күнгө көбөйө берет экен да, Олжоке. Патрон аркылуу колдосун алар. Биздин иликтөөчү журналисттер бюджетти шылган чыгымдарды элге ошентип жарыялап турат. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.